Bitti saldı. Saldı. Dinine. Bayağı öyle oldu. Bitti saldı. Saldı. Öyle kıyasmatı. Автовокзалда кыз таанышпайм дегендиги үчүн бала белден нары тепкен эсиңизде болсо керек, ошол бала 15 суткага камакка алынды. Нарында автобус автокырсыкка учурап ичиндеги бир адам каза болгон. Ал автобустун териштирүү иштери боюнча тормозу иштебей калганы маалым болду. Балыкчы шаарында көп кабаттуу үйдөн өрт чыкты. Өрт жалынды, өрт өчүрүүчүлөр кылдаттык менен өчүрүп жатышат. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астына видео караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстандан жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Балыкчы шаарында көп кабаттуу үйдөн өрт чыкты. Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарындагы Соң Көл Кичи районунда жайгашкан көп кабаттуу турак үйдө өрт чыкты. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда өрт тууралуу кабар 23-июль күнү саат 15:53 түшүп, аны өчүрүүгө Балыкчы шаардык номер 19 өрт куткаруу бөлүмүнөн бир бөлүм тартылган. Өрт саат 16:25 толугу менен өчүрүлгөн. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери жана келтирилген материалдык чыгым такталууда. УКМК Таластын смотрящий баласы деген видеодогу жаран психологиялык жактан жабыркайт. Таласта уюшкан кылмыштуулуктун идеологиясын жайылткан кыргызстандык жаран кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. 22-июлда жүргүзүлгөн ыкча миликтөө иш-чаралардын негизинде УКМК тарабынан Талас районунун Манас айылынын 2001-жылы туулган тургуну кармалган. Алынган маалыматка караганда Instagram социалдык тармагында аталган жарандын катышуусунда Таластын смотрящий баласы деген видео жарыяланган. Жүргүзүлгөн ыкча иш-чаралардын натыйжасында кармалган жаран уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү эмес, буга чейин да эместиги аныкталган. Анын билдирүүлөрү юмордук мүнөздө болгон. Мындан улам ага жана анын жакын туугандарына карата мындай билдирүүлөргө жана кылмыш дүйнөсүнүн идеологиясын пропагандалоого жол берилбестиги боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 750 46 38. Биз менен Нарында автобустун тормозу кармабай калып, бир адам каза болду. 22-июлда Нарында жол кырсыгы катталып, бир адам каза болду. Бул тууралуу Нарын облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда кырсык 23:40 чамасында болгон. Бишкек Нарын Байытов түнгү каттамындагы жүргүнчү ташыган Сетра үлгүсүндөгү автобустун айдоочусу Актала районунун Байытов айылынан Бишкек шаарына чыккан. Долуун ашуусунан түшүп бара жатканда автобустун тормозу кармабай калып, алдында бара жаткан Lexus үлгүсүндөгү жеңил унаанын арткы оң бурчун сүзүп өтүп, андан болжол менен 1 чакырым аралыкка чейин барган. Автобусту токтотуу максатында жолдун сол тарабындагы ээн жерге буруп, түз эмес жерден автобустун алдыңкы тетиктери жана дөңгөлөктөрү жарыксыз абалга келип, автобус түрүлүп барып токтогон. Жол кырсыгынын кесебетинен автобус ичинде бир адам каза болуп, арасынан жаракат алган адамдар бар. Бул факты Кочкор Иптин кылмыштардын жана жоруктардын каттоо китебине катталып, тергөө иштери уланууда. Таанышуудан баш тарткан кызды тепкен жаран 15 суткага камалды. Москванын Дорогомиловский соту Киев вокзалынын жанында таанышуудан баш тарткан кызды тээп салган жаранды 15 суткага камакка алды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Москва шаарынын Дорогомиловский райондук сотунун чечими менен Андрей Новоселов Орусиянын административдик жоопкерчилик жөнүндө кодексинин 1 бөлүгүндө каралган административдик укук бузууну жасагандыгы үчүн күнөөлүү деп табылып, ал 15 суткага камакка алынды. Эске салсак, ал Киев вокзалынын аянтында кыз таанышпайм деген үчүн кол салган. Буга чейин соц тармакта кыздын видеосу тараган. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен Шекербеков Мирландын апасымын. Менин балам сколиоз оорусу менен ооруп келет. Баламды дарылатыш үчүн чет мамлекеттен операцияны $18,000 жасатыш керек экен. Мен да ушу баламды дарылатышсам жакшы болуп кетсе экен деген ойдо уйкудан зарп болуп уктабай деле калдык. Колубузда жетпегендиктен сиздерден сурап жатабыз. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, суранам.
Жардам берип коюңуздар ушу балама. 5-10 сом болсо дагы, жок дегенде жакшы дубаңыздарды айтсаңыздар дагы балам жакшы болуп кетет деген ойдомун. Жардам берип коюңуздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Кудайыман миң эселеп сиздерге кайтсын. Ассаламу алейкум, Кыргыз элим Шекербеков Мирлан. Сколиоз оорусу менен ооруп келем. 3-4 жылдан бери ошо жардамдаштарды сурадым. Жардам колун сунам дегендерге реквизиттерибиз бар. Баламдын банкы 7235 Мирлан Ш деп чыгат. Россия өлкөсүнөн жардам беребиз дегендерге Сбербанк бар 0600 Самаган деген иним Россияда иштеп жүрөт, ошону чыгат. Кайдыгер карабай бизге жардам берип аткандарыңыздарга Кудайыман миң эселеп кайтсын сиздерге. Бесстыжий, иди сюда, я тебя засняла, дебил. Дебил тупой, иди сюда. Ребят, я иду в полицейский участок писать заявление. Единственное, что у меня есть, и можете мне помочь. Максимальный репост. Я просто так это не оставлю. Мы сейчас, девушки, можем ходить по улице в людном месте. Если мы говорим о том, что мы не хотим знакомиться, нас будут бить или что? Поеду снимать побои, потому что из-за того, что я сказала вежливо человеку, мне кажется, если бы мы были где-то в каком-то закрытом месте, меня человек либо, блядь, ножом, либо просто меня убил. Я не знаю почему, у меня прям такой ужас, просто ужас. В центре города, вежливо отвечаешь человеку, что я не знакомлюсь, и он просто тебя ударяет, как возможно вообще. 5 талас карман баламды автат еттим. Эгер ушул жерге ким бирөө келип кыңк-пыңк десеңер башкача сүйлөшүп калабыз. Эгер кыңк деген сөзүндү могу байкеден укчу болсом эле эшикке тартып чыгам дагы проектор даң ыргытып туруп үстүнө лезинка биле салам, отвечаю. 5 таласын чакырып келем арасында. Мен 5 бишкекти чакырып келип өлтүрүп коем. Так что сөзүң байкап сүйлө да, мен бир эле жолу сүйлөйм, 2 жолу сүйлөйм. Любойун келгиле чатырат коем. Надо 5 Кыргызстандын карманын келип беле удар. Bir ele atqa salып болды. Кыңк деген укчусун отвечаю била жип коем. Болду. Ошондо Чат базардын Кара суу манас Чат базар үчөөнүн карайсың, э? Карайм. Аны старт еттим. Бирөө кыңк деген эмес. Трансфайт этсем, шимал өтүп кетем. Көчөдөн кимин тоссом, любой алып кетет таска. Бирөө кыңк десе эле болду, өлдү. Болду. Талас районунун тургуну болом. Жанагы соц тармактарда тарап кеткен окугу боюнча окугу деген видеодору сүйлөгөн бала менин балам. Ал 2018 жылдан бери наркопсихологический учетто турат. Ал өзү оорусун камап калганыбызда өзүн-өзү отчет бере албайт. Ай сайын лечение алып турабыз. Күчтүү дарыларды ичип турат. Соңкөл Ичи районунда этаждын балкону күйүп жатат деген маалымат түшүп, өздүк курамынын күчү менен өрт өчүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Bitti çaldı. Çaldı. Bine. Bak ya öyle oldu. Haydi. Bitti çaldı. Çaldı. Ben öyle şey yapmadım.